Мекенибиздин тазалыгын, башка жактан келген туристтер келсе, ушу таза мамлекет экен, жарандары маданияттуу экен, коомдук жайларда өзүлөрүн мындай үлгүлүү алып жүрөт экен деген түшүнүк алып келишибиз керек. Жаш муундарыбызды тарбиялоо, аларга үлгүлүү жүрүм турумду калыптандыруу — бул биздин милдетибиз, ар бирибиздин эне ата катары милдетибиз. Улуу муундагы адамдардын ошо жаштарга, балдарга тарбия берүүчү милдеттери. Муну эч качан мындай терс карабаш керек. Жүрүм турумду кандай болуш керек экенин биз дагы ушул өзүбүз үлгү боло тургандай көрүнүштөрдү жаратышыбыз керек. Бирок эми жанагы түкүрүккө 5500 сом дегенди менин оюм боюнча карашыбыз керек го дедим. Таштандыларды таштоо бир эме, ал эми жанагы түкүрүнүү боюнча бул да абдан терс көрүнүш. Бирок ошентсе да жанагындай айып пул салуу жагын да карашыбыз керек го дейм.